Жеңиш Маматов, Манас Асан уулу. Бул жуптардын темасы: кыргыз элинин салттары жана жашоосу, кылым карыткан кыргыз салттары, жашоосу. Айтышка ийгилик каалайбыз. Сахнадан туруп бул жерден аң калкыма айтам саламды. Жар чакырып ырдаган кабыл ал, журтум, балаңды. Жашооңуздар жакшыбы, ден соолуктар аманбы? Эй, жараткан көзү түз болуп жалгасын бизге ылайым жакшына мындай заманды. Өнөктөш болуп жаныма бир жаш жигит келди, карачы. Кайраты мол көрүнөт бул кара кулжанын баласы. Жакшына кийим кийиптир, бунун жашоосу сонун чамасы. Жашоодон эмне болбогон, аң көп нерселердин ойлоном. Жашооң өзү сабактыр, адамда жүрөк ойготкон, адамды нечен толгонткон. Эзелкиң өткөн тарыхтан аң эмнелер гана болбогон. Эл үчүн гана иштеген Алымбектей аталар, Курманжандай апалар замананын оңдогон. Дагы дагы карачыңаң, жашоодо жүрүп мен дагы жакшы ойлордун ойлосом. Оюңду элге жеткирген бүгүнкү күндүн карачың элтиер экен жеткирген. Жарык нур тийсең алдындан оң көрүнөсүң ак маңдай. Акындар чыкты бул жерге, сөздөрдүн айтып баргандай. Жыйылып журтум той кылды бүгүн, 20га чыктың ак таңда. Бале, кезектеш айтышыңыздар. Эй, кезектин эми берейин аң. Эй, инимсиң өзүң медерим. Эй, кандай сөз айттым, а бирок калган каткан сөздөрдүн маанасы улап кетерсиң. Ассаламу алейкум, менин ак калпак элим аманбы? Алымбектин урпагың мен бүгүн баарыңа айтамдой саламды. Эбале. Ха, кезекти бербей, байеке, Ташкентке жөнөп кеттиң, коң бул жагы болбой калды чамасы. Асманың булут тиреген, оң аскасың оң асман жиреген. Чыңгыз хан өткөн дүйнөдөн бүгүн кыргыздар жашайт биз менен. Жакындан эне тилибиз кыргыздар жашайт тил менен. Эбале. Пайгамбар бизге көрсөткөн ошо кыргыздар жашайт дин менен. Оюнда бир жаман жок, кең пейил элим аман бол. Кош майрам болуп жатыптыр, майрамыңар кут болсун. Кыргыздар, эмдигиң жылың той берсең, ага чейин аман бол. Бале, кыскарта кайрыңыздар. Эзелки кыргыз жашоосунан эми элестетип көрөйүн. Эмне келсең оюмаң мен ырым менен бөлөйүн. Эзелки заман кандайынан мен азыр айтып берейин. Эзелки жолдор чаң болгон, талаалар түздөр кең болгон. Ал жолдордон аталар араба менен жүрүшкөн. Төөгө жүктөп жүктөрүн жүк жыйганды билишкен. Мекенин таштабастан ай, конуп көчүп жүрүшкөн. Бул күнгө чейин келди го кыргызым дале токтобой келе жатат жүрүштү. Бале, бале, кезектеш азыркы күндүн айталың, азыркы күндүн жашоосун. Жакшысын айтсак бул жерде жакшы ойлорум жаралып, жаман ойлор жоголсун. Эң жүзүң аппак Манасым, жакын деле сен дагы жашоонун көрүп түйшүгүн алыстан келген окшойсуң. Жыйынтыктап айтыңыз. Кыргыз менен элгертен аң ошоң ак калпак кийип жашашат. Evet. Ассаламу алейкум деп кыргыздар илгертен берин айтышат. Рахмат, рахмат, жыйынтыктаңыздар. Рахмат сиздерге. Убакыт бүтүп калды окшойт. Чоң рахмат. Койсо эл журтун Чоң рахмат. Айтышат. Рахмат, урматтуу.